Мына ошентип докторантураны тапшырган шаарга келип калдым. Бул Стамбул шаары, Түркия мамлекети. Университеттин аты Истинье. Бул университеттин эки кампусу бар. Эң чоң кампусу, ошолордун биринде мен PhD жана саламаттыкты сактоо бөлүмдөрү сабак өткөн кампус экен. Бул кампуста дагы больницасы бар. Больницанын арка жагында ошо окуу бөлмөлөрү. Мына өзүңүздөр көрүп турган университеттин ооруканасы. Ошол оорукананын эле каршы тарабында чоң 15 этаждагы зданиялар бар. Алар жатакана, баары жатакана болуп эсептелинет, бирок алар жеке. Бул университеттин өзүнүн жатаканалары жок экен. Баасы, ушулардын баасы 1500, 1300 доллар айына. Бирок сен деген бир гана айга төлөбөстөн, ошол эле заматта ошо эки семестрга төлөп коюшуң керек экен. Бирок мен бул жатаканаларда калган жокмун, себеби дегенде бир заматта 15 000 доллар төлөгөн, менимче, бир аз кымбатыраак го дейм. Ошондуктан мен үчүн оңой болгон бул квартира эле таап, ошол жерде жашаган оңой болду. Менин жашаган жерим трамвай менен төрт остановка жүрсөң эле, бат эле жетип каласың. Бул менин экинчи күнүм. Бул кампус менен таанышайын деп өзүм шаарга чыккан кезим. Мындан ары кызыктуу видеолор болот, менин каналыма катталыңыздар.